Жакында эле келди. Мен ушул эки терезени сатып алдым. Бул жерде Я просто в двух словах объясню. Человек очень сильно любит японскую компанию ARS. Он в свое время, лет 10 назад, в России их покупал по больших денег. И когда к нам пришел, он увидел, что у нас ARS есть. Он прям очень был счастлив. И сейчас купил буквально 4-5 позиций. Маленькие пилы, большие пилы и плюс большие сторезы. И вот он сейчас, у него свой канал на ютубе, вот сейчас он снимает свой канал, закидывает. И прям счастлив. Мы сделали, конечно, ему хорошую скидку. И человек очень сильно доволен о том, что он у нас их нашел. Он их заказывал с Японии, а тут, когда к нам пришел, у нас увидел, он прям, ну, искренне был счастлив. Балбандар, биз Бишкектебиз, Табылга соода борборунда. Бул жерге ARS фирмасынын ушул инструменттери келиптир. Жакында эле келди дейт. Мен ушул эки сучкорезди сатып алдым. Бул жерде баалар жакшы экен, мына 3000, 3300 дейт. Мына кичинекей пила китайскийди чем 1000 сомго алганга караганда ушуну алганыңыздар оң да. 5 жыл, 5 жыл жөн эле иштетесиздерчи. Мындай секаторлар келиптир. Мен силерге мындай сүрттөн тартам. Баалар өзгөрөт дейт, жума сайын баалар өзгөрөт дейт. Мыналар пилалар экен. Бул жакта бүт секаторлар, ручной секатор. Бул жерде аралардын ар кандай түрү бар экен. Бул мына астына ушундай кошумча таяк улап алып туруп, ылдыйда туруп эле араласаңыздар да болот экен. Ушундай да келиптир. Анан мыналар ручной, обычный, мына ачылып жабылат булары. Бул жакта чоңураак садовый пила бар. Узундугу бул жакта жазып койгон 420 миллиметр деп, 370, эң чоңу 470 миллиметрге чейин экен.